Туугандар, Бишкек шаарынан жалпыңыздарга салам айтабыз. Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн 17 число, 12 ай, 2023 жыл, Бишкек убактысы боюнча эртең менен саат 9:30. Урматтуу көрүүчүлөр, көрүп турасыздар, буюрса, биз Бишкек шаарында Рио автоунаа базарындабыз. Бул чыгарылышта мен силерге ушул бешинчи сектордогу жалаң пирожкилерди тартып көрсөтөйүнчү. Бешинчи сектор боюнча билесиздер, бюджетный машинелер жалаң ушул катарда болот. Андан кийин анан ирет ирети менен тартып беребиз. Күн санап түшкү саат 12де же болбосо кечки 5те авторыноктогу автоунааларга болгон баалар боюнча толук видеону биздин гана каналдан эң жогорку качество менен көрө аласыздар. Андыктан биздин каналда биринчилерден болуп көрүп аткан мекендештер болсо, подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып коюңуздар. Көрдүңүздөр. Так, бизге ийгилик. Анда алдыңыздарга чай коюп алыңыздар, себеби Бишкек аябай суук. Бизге администрация ушул жерди өткөндө барып суранганда, ушул жерди мындай өйдөрөөк жасап берип койгула деп сурандым эле, макул деп сөз бергениге бир 15 күн, 20 күндүн жүзү болду болуш керек. Азыр бүгүн бул боюнча дагы администрацияга кирип көрөбүз. Ана базар бир катардан тартабыз. Бисмилля рахман рахим. Даярсыздарбы? Комментарий жазып коюңуздар. Шевролет кайсы эле мынау машина? Шевролет Авео дейт, 2012, 1.4 экен, автомат коробка дейт. 6900 доллар сурап атыптыр. 0502 0020 01 экен. Шевролет Авео сонун машина экен. Канча болот колго тиери? Сомго айтыңызчы, тууган. Сом. 600 болот. 600 миң сом, э? Дагы сүйлөшсө болобу? Ошого тоголок кылалы деп атканбыз. Тоголок болду. Бишкекте болот, а? Бишкекте болот. Алмашуу жолун карайсыз? Жок. Только нак. Налга. Только нолго дейт, туугандар, көрө бересиздер. Мынанда Мазда турат, Мазданы даярдай элек экен. Мынау катардан тарта береличи. 390 миңге Мерс бар экен, мынау 04 Жалалабадский, бул канча экен? Ассалому алейкум. Срочно деп коюпсуз го. Ооба. Так, 220 дизель дейт, 99 жыл чыгарылган. Так, оригинал пробег дейт, мини торг дейт. 0503 28 04 88, 650 миң сом. А, папакай, сонун цвет экен, туугандар. Миллениум. 2.2 турбо дизель болот бул жерде. CDI мотор, а? CDI мотор. Канча жылдан бери айдап жүрөсүз? Көп эле жыл болду. Көп болду, бирок состояниясы жакшы экен, байке. Жакшы. Состояниясы өтө жакшы экен. Ички салону дагы мындай четкий, грамотный экен. Жакшы экен. Полный электропакет экен. Подогрев бар экен, обдув дагы барбы? В данный момент. Вложение жок, только айдаш керек. Только айдаш керек. Только айдаш керек. Алмашуу жолун карайсызбы? Жок. Только наличкага. Только наличка. Только наличкага, туугандар. Бишкекте болобу? Жалал Абадка кетип калбайсызбы? Жок. Болду, чала бересиздер мына. Мерс издеп жүргөндөр. Арзаныраагын сурап аткан болсоңуздар, мынауну карап туруңуздар эми. Бул кандай цвет? Бул көк цвет экен. Так, чыгарылган жылы 1999, 2.4 вабраска дейт. Millennium 390 миң сом, 0708 88 74 88 номери аркылуу байланышка чыгасыздар. 390 миң тегерек чети эми акчасына жараша, туугандар. Мындай анча мынча немелери бар. Мынауга окшогон көк түстө экен, ток көк цветте экен. Болор баасын сурап коелучу. Ассаламу алейкум. Тамагыңыздар таттуу болсун. Не то время келип алдым окшойт, а? Баасын айтып коюңчу. Дагы сүйлөшсө болобу? Мен кичине ырымына түшүп берем. Ырымына түшүп берем. 350 болобу, ток этер баасы. Болбой калабы, а? 90дан бир аз түшөсүң. 90дан кичине түшөм дейт, туугандар. Кичине эле. Чай пайга, э? А, болду. Ырымыга түшүп берем дейт. Окшоштурабыз, сүйлөшөбүз дейт. Көрө бересиздер. Бул жакта Polo турат. Volkswagen Polo. Чыгарылган жылы 2014. 1.6 дейт, механик экен. Камера бар экен, 6200 доллар. 0555 50 90 90 экен. Так, ички салон боюнча алдыңкы айнек көтөргүчтөр электрондук түрдө, домкратный сиденье, монитор бар экен. Android клип көрсөңүздөр да болот, состояниясы жакшы экен. Мына накта таксинин машинеси да бул. Накта таксинин машинеси, механика. Көрө бересиздер. Канча акчасы? А, сиздики беле? Канча болот токотери? 6000. 6000, 6000 доллар экен. Көбөйтүп кое бересиздер 89га. Мындай Фиат деген да кичинекей машиналар бар. Байке, канча экен акчасы? 250 000 сом, эки эшиктүү. Мындай бир гос жумушка жаңы кирген бир баягы немелер болсо, жаштар болсо, ишке барып келгенге сонун машина. 250 000 сом экен. Мында Аудини байкебиз жууп тазалап. Ого, бирок состоянияны караңыздар, таптаза го. Так, чыгарылган жылы? 88. 88 экен, переходка. Так, 0700 менен 91 60 94, 4500 доллар сурап атыптыр. ГУР бар экен, без вложения дейт. ГУР жок экен. А, ГУР жокпу? А, ГУР жок экен, туугандар, механический. Айылга автомобиль как раз. Бирок анча мынча ГУРу барлардан ролу жеңил экен, туугандар, мынакей. А, байке, анча мынча ГУРдан караганда ролу жеңил экен. Состоянияны карап коюңуздар. Ушундай Аудилер да бар экен да, таптаза. Көрдүңүздөрбү? Салон, потолок, багажник, все родные. Полный родной, а? Бүт өзүнүкү дейт. Крыло перекрашено. Оң жагы, оң жак крыло краска болгон дейт. Моторду караңыздар. Болгондо да карбюратор экен, 1.8, таптаза бар жогу. Көрүнүп атабы? Кандай көрүнүп атат? Канча болот эми окончательный баасы? 4200. 4200 доллар болот дейт. Бишкекте эле болот, байке? Бишкекте болот экен, көрө бересиздер. Мында сэшка турат. 01 бишкекский номер экен. Чыгарылган жылы 2000 дейт, 3.2 объем дейт. V-образка мотор окшойт. Так, 7300, 650 000 сом уступка болот дейт. 0700 менен 11 80 69 номериге кайрыла бересиздер. Баклажан цветте экен, туугандар. Поворот повторитель бар экен. Бирок состояние ошонго жараш экен. Ширик жок. Состояниясы өтө таза экен. Машинанын ичи да приятный жыттанат. 01 бишкекский номер. Байке, сиздикиби? Салам алейкум, кандайсыз? Ден соолук жакшыбы, иштериңиз жакшыбы? Только YouTube'да эле көрүп, өзүң жарап көрсөң болот экен. Болду эсе. Нурумбет. А, все точно, мы подписка. Все, все, все. Канча болот, аке? Токотор реальный клиент болсочу, 580ге бере берем. 580ге. Каерден? Москва, Россиянын кайсы жеринен? Нижний Новгород, а? Өзүм Москвада айдап жүргөнмүн. Москвада айдап жүрдүңүзбү? 3 ай айдап жүргөнмүн. Болду, тууган. 3-2. 3-2 Бишкекте болот, э? Алмашуу жолун карайсызбы же төлкө наличка? Карайбыз. Туугандар, эгерде ушул автоунаадан ылдыйраак суммадагы машинеңиздер болсо, алмашуу жолун карайбыз дейт. Бишкек шаарында болот. Жакшы, көрө бересиздер. Так, биз улантабыз. Камрини да бир көргөзүп коеюнчу. 2.4 объем. Жылы кайсы? 2003. Акчасын канча деп атасыз? Канча сурап атасыз? 0700 менен 86 95 57. Серебристый Камри 30. Канча сурап атасыз, байке? Жок, сурап аткан акчаңызды айтсаңыз. Бирок состояниясы жакшы экен. Чисто япошка, туугандар. Таза кандуу япошка. Көрүңүздөр. Камри 30. Бирок состояниясы жакшы экен. Өтө жакшы экен. Байке, бааңызды айтпайсызбы? Чалсын. Ондун тегереги сүйлөшөбүз дейт. Карап көрөсүздөр. Туура келсе чалып көрөсүздөр. Так, кийинки автоунаабыз бул Mitsubishi Space Star 2006, 1.6 бензин дейт. Простой мотор экен, автомат коробка. Бул дагы 730 000 коюптур, туугандар. 0705 06 91 90 номерге байланышып чыгасыздар. Space Star. А, папака экен. Андан кийин дагы бир сэшка турат. А, мына BMW-ны караңыздар, азыр BMW-ны да көрсөтөбүз. Сэшка серебристый. 2002 алты экен, 7400 доллар. Телефон номерди көрдүңүздөр. Так. Бирок мынау машинанын дагы состояниясы өтө жакшы экен, э. Таптаза. Таптаза экен машина. Так, арт жагы квадратный, алды узун номер экен. 0505 15 29 72. 94 жылы чыгарылган 3 объемдогу BMW 34. Так, жууп тазалап коюп бирок эми погода өтө эле кыйын азыр. Көчөнүн баары. Ассалому алейкум, байке. Канча сурап атасыз? 680 миң сурап атыптыр, туугандар. Бизнес салон экен ичи. Кожаные сиденья. 680 просит. Артында спойлер бар экен. Так. Мында аккорд па? Европеец, э? Так, чыгарылган жылы 99, 1.9 дизель бе? 1.9 бензин бе? 2 куб. Ошо да. Так, автомат коробка дейт. 507 05 03 00. Баасы канча экен? 370, а? 370. Левый руль, пожалуйста. Үстүндө люк бар экен. Автомат коробка, зимейка болгондо да кожаный сиденье. Вариант обмен болбойт экен. Так. Авенс кимден? Toyota Avensis универсал, туугандар. Бул да 1.8 объем, 640 миң сом, 0555 07 59 77. Универсал, мына машина дагы российский номерде экен, бирок алып айдаса болот. Ах, ата жабык экен да, көргөзөйүн дедим эле. Өтө сонун машина болот. Тем более 1.8 экен, выводай мотор болот. Так, жакшы. Степти көрсөтөйлү, мынакей стептин жаңысынан. Кичинекей бөлкөнөн тыпыйган машина. Так, 2005 жылы чыгарылган, 2 объем дейт. Абалы жакшы экен, без вложения дейт. 830 миң сом, 0709 0066 00 экен. Машина от алып турат. Арты полный сплошной сиденье. А, болду, ичине уктап атабы, э, балдар, э? Бир комната. Алдын эле душ-буш жанагы коюп коя турган, а? Неме канча болду эми бере турган жериңиз? Келишсин, капода торговать этсин, ушул номерлерге салса болот. Обмен вариант жокпу? Обмен вариант жок. Только наличкага. Только наличка. Только наличкага, туугандар. Бишкекте болот, э? Бишкекский номер экен. Дагы бир катар номер кайталап коелу. 0505 99 29 99 номер аркылуу байланышка чыгасыздар. Бишкекте болот экен, туугандар. Карап көрө бересиздер. Состояниясы жакшы экен. Так, улантабыз. Мындай Гольф 4, Гольф 4-төрдү дагы көрсөтүп коеюн. Универсал правый руль, туугандар. Таза кандуу япошка. Гольф 4 2003 жылы чыгарылган. 1.6 газ бензин. 480 миң сом. 0705 43 33 33 номери бар. Машиналар тартып турбайсызбы? Болду, аз бир катардан тартабыз. Гольф 4, туугандар. Канчага берет экен? Летний баллондо жүрөт. Так, ички салону боюнча таптаза экен. Ассаламу алейкум. Байке, канчага берейин деп атасыз? Бирок таза экен. Таптаза. Таза кандуу япошка. Канча эми сүйлөшкөндө бир 400бү же кандай оюңуз? 450 тегерек, а? Бишкекте болобу? Болду, туугандар. Чала бересиздер. Бишкекте болот экен. Бишкекте болот экен. Состояниясы жакшы экен. Мына жерде дагы бир Avensis, Toyota Avensis. Avensis Versa, туугандар. Ипсумдун эле левый рули. 2002, 2 объем D4 дизель, механика дейт. 6800 доллар. Телефон номерди көрдүңүздөр. Өтө экономичный машина ушул дагы. D4 дизель. Тыр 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 деп жүрө берет бул машина. Тыр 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 деп. Ички салонун дагы көрсөтүп коелу. Ассаламу алейкум. Шеп, кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Иштериңиз? Так, ички салону көрүп атасыздар. Таза экен бар жогу. Канча болот эми колго тиери? 550 беребиз. 550гө? Ооба. 550гө берем дейт. Жасай турган нелер бар? Майда чүйдө, баардык нерсени жасап атат технический. Бир 5-10 миңдик бар экен да. 550 000 сомго берем дейт, туугандар. Бишкекте болобу? Болду, чала бересиздер. Мокрый асфальт экен, туугандар, цвети дагы жууп тазалаган эмес, карап көрө бересиздер. Так, болду, азыр тартабыз. А6 горбатый, туугандар. Так, чыгарылган жылы 2002, 2,4 объем, 0550 04 99 01. Баасын койбоптур. 04, Жалал-Абадский учет экен. Жакшы экен, состояниясы жакшы экен мына машинанын. Так, УАЗик, УАЗ Патриот, 2011, 2,7 бензин, газ инжектор экен. Расходу 9-12 литр деп коюптур, договор деп коюптур. 0550 04 99 01 экен. 08, чуйский учет экен. Айыл караса айдай турган машина экен да, жабык экен да. Артын караңыздар, артына жүк салып аласыздар, тарак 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 этип жүрө бересиздер. Үстүнө жана будка койдуруп алсаңыздар дагы болот. Бунун баягы мини портер да, зато ичине адамдар отуруп, бир жактарга, айылга да бара бересиздер айылчылап, артына мал салып, жүктөп аласыздар. Базардын машинеси экен да, картошка, пиязды жүктөп. Так, сешка сиздикиби? Сешка, Мерседес Бенз сешка, туугандар, 1994, 1,8 плита мотор дейт. 370 000 сом сурап отур. 0550 13 21 71 экен. Механика, бүт оригиналбы? Бул кандай цвет я? Коричневыйбы же темно серыйбы? Жакшы экен состояниясы, механика болгондо дагы. Состояниясы жакшы экен. Канча болот токатер баасы? 350. 350, 350 000 сом болот дейт. Лобойлору бүт оригинал дейт. Ошо которгон жокмун. 93 экен лобовой. 93 документта. 93пү, 94пү? 93, 94 братишкам жаздырыптыр. 93. Бүт оригинал лобовой. Бүт оригинал экен, жакшы. Бишкекте болот э, байке? Я байке, байкем жооп бербейт. Макул, улантайлы. Mitsubishi Каризма, туугандар. Так, чыгарылган жылы 99, 2 объем, автомат коробка, срочно деп коюптур. 255 000 сом сурап атыптыр. 0505 300 777 номериге чаласыздар. Карап көрүңүздөр. Эми акчасыга жараша 255 миңге совсем таза, идеальный Каризма алам деп ойлобоңуздар. 02 ошский. Бул, по-моему, Россия тарабына, Россия тараптан келсе керек. Карап көрө бересиздер. Mazda Примат. Так, ушул машина да жакшы болот, туугандар. Чыгарылган жылы 2004, 1,8 механик экен. Центр замок, кондиционер бар дейт. 5200 доллар, 0700 менен 211 032. Mazda Примат. Так, булардын правый рулю 7 орундуу болот. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Так, артында 3 орундук бар. Үчөө тең бөлөк бөлөк, ички салону. Канча болот эми токкотер баасы? Реально алсам, братан, 4900 будет, короче. 4900 доллар болот дейт. Артында багажный отсектин да шторкалары бар экен. Состояние жакшы дейт. Обмен болобу, брат? Же только наличкабы? Только наличка экен. Бишкекте болот э машина? Болду. Mazda Примат Бишкекте болот. Кана ким? Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Ден соолук жакшы? Кең колуңузду кармап коеюн. Ден соолук жакшы, тынчсыздар. Кана кимиси? Кимиси обмен кылат? Ким дейт? Байке, ким дейт? Мынакей, мынау машина, туугандар, обмен болот экен. Mazda Приматтын эле правый рулю. Таза кандуу Mazda Примат деп койсо дагы болот. Примаси, туугандар. Бирок состояниясы жакшы экен. Бул 7 орундуу. Мынакей, көрдүңүздөрбү? 3 ряд сиденья болот. Автомат коробка, бирок состояниясы жакшы экен. Так, артында көрсөтүп коеюнчу азыр. Так, мынакей. Артында дагы кеңири отурса болот. Кеңири эмес эми, мындай 12 жашка чейин, 14, 15 жашка чейин балдар кеңири отурса болот. Жок, мындай тоже болот. Чоң балдар тоже отурат. Биз дагы, боюңуз канча? Мына меники 1,81би, 1,82 ушундай, экөөбүз тең эле окшойт. 1,90. А, 1,90. Мындай карап коюңуздарчы, скрин кылып туруп, мага WhatsAppка таштап коюңуздарчы, көрөйлү. Канча болот эми ток этер баасы, шеп? 5400 доллар, э? Обмен вариант бар, обмен вариант болот экен, туугандар, карап көрө бересиздер. Бишкекте болот, э? Машиналар Бишкекте болот. Чалып байланышып көрүңүздөр, эгерде ушундай жети орундуу автоунаа издеп жүргөн болсоңуздар. Так, Mazda 6. Э, брат, ой, артында машина бар. Так, Mazda 6, туугандар, состояние си жакшы экен. Таптаза экен, э. Таптаза экен. Серебристый. Серебристый, туугандар. Чыгарылган жылы 2003, эки объем бензин, автомат коробка. 0704 26 99 99. 5800 доллар сурап атыптыр. Состояние сы жакшы экен. Жакшы экен, өтө состояние сы жакшы экен. Но жаңы келген. Бул кайсы эле? Mercedes Benz 211, а? Так, машинанын чыгарылган жылы 2004, 3.2 V-образка. Так, бензин экен, 6800 доллар, 0550 14 03 60. Кара түстө экен. Так, ичи молочный цвет те сиденье экен. 04 Джалабадский. 4 матик дейт. 4 4 ВД. Задний эле 4 матик деп коюптур да. Салону светлый экен, туугандар. Салону светлый. Э, ичи өрүк жыттанат го. Ким? Ким ачты? Каякта айдагансыз? Биякта элеби? Машина жакшы экен, э. Көрүңүздөр. Баягы абрикос жыттанып атат да. Ошо абрикос жакшы көрөт. Канча болот токатер баасы? 6,5 ошо болсо беребиз. 6,5 тегереги сүйлөшсө болот экен, көрүңүздөр. Жакшы. Бишкекте болот, э, байке? Бишкек шаарында болот. Так, кеттик. Андан кийинки автоунаабыз мында Forester, левый руль, турбо экен болгондо дагы. Түшкү. Так, чыгарылган жылы 2003, эки объем автомат коробка, 607 620 миң. Телефон номери. Серебристый, үстүндө люк бар, рейлингдер бар. Жакшы экен, э. Левый руль, автомат. Полный электропакет, электрический күзгү. Так, сиденья лары бир катар химчистка кылып коюш керек экен. Муну баягы орто жаштан өтүп калган байкелерибиз айдаган окшойт. Жаштар айдаганда кичине жууп, тазалап, химчистка кылып, четкий кылып айдайт эле да. Болду. Так. Муну ошо айттым го, бир орто жаштан өтүп калган туугандарыбыз айдаган экен. Бирок машинанын состояние сына келтирсе болот. Айылда жүргөн окшойт. Уже көтөрүп, кыйла иштетип коюптур. Жакшы. Карап көрө бересиздер. Мына Примераны да тартып коеюн. Азыр өтөбүз, а, тууган. Так, Nissan Primera, правый руль. 400 миң сурап атыптыр. 0707 37 60 40. 2002 жылы чыгарылган, эки объем бензин, автомат коробка экен. Правый руль, туугандар. Универсал. Правый руль универсал экен, туугандар. Бул эмне машина? Mitsubishi Endeavor. Endover. А, Endeavor. 2004 экен. 3.8 газ дейт. 6500 доллар. 0500 07 90 25. Султан деген байкебизге байланышка чыгасыздар. Жети орундуу бу? Беш эле орунбу? Бирок жаман чоң машина экен, э. Бензинди кандай расход кылат? Газ бензин да? Газ бензин. Американец экен, а? Американец. Американец. Американец, туугандар, көрүңүздөр. Болуп алты болсо берип салабыз да. Алты болсо, Шашлык керек болот. Да сүйлөшсө болобу ылдыйраак. Шашлык болсо. Сүйлөшөбүз. Туугандар, Бишкекте болот, көрүңүздөр, Mitsubishi. Алейкум ассалам. Карап көрө бересиздер, туугандар. Бишкек шаарында болот экен, телефон номерге байланышка чыгыңыздар. Так, Lexus P. Так, а папака Lexus, туугандар. Бирок ушул машиналерди дагы көптөр мактайт, көптөр мактап айдайт. Газ, бензин, апашка бир колдоп айдаган. Газ, бензин, э? Апашка болгондо. Садикке барат, келет, садикке барат. Ана, садикке барат, келет, барат, келет. Lexus RX 300, 99-жылы чыгарылган, 3 объем, газ, бензин, 8350 доллар. 0554 024 666. Бишкекский учет экен. Бишкекте болобу? Бишкекте. Обмен вариант жок? Обмен вариант караштыра беребиз. Акча кошуп берсе болот, э? Дөңгөлөк всесезонка экен, э? Керек жок, дөңгөлөк всесезонка. Всесезонка экен, а. Жакшы, карап көрө бересиздер, туугандар. Кичирээк машинеңиздер болсо, алмашуу жолун карайбыз дейт. Жакшы, ийгилик. Так, Mazda Capella сиздикиби, байке? Ассалому алейкум, кандайсыз? Серебристый экен. Так, канча жылдан бери айдап атасыз? 1 жыл. 1 жыл болуптур. 600, Mazda 626, туугандар, 2001, 2 объем, 450 миң сом. 0703 26 75 68. Канча болот эми, ток этерин айтыңчы? 430габы? Өтө сонун машина болот, туугандар. Жумшак, универсал, механика, э? Болду, карап көрө бересиздер. Так, Nissan Almera Tino эле, нарынский учет экен, туугандар. Так, 2003, 1.8, срочно дейт. 400, 4800 доллар. Но телефон номери. Ого, состояниясы жакшы экен, эй. Состояниясы өтө жакшы экен. Ички салонун караңыздар. Механика. Тууган, эмне, анча шашылыш сатып атасыз? Үйлөндүңүзбү? Тойпой. Акча керек болуп атат дейт. Көрүңүздөр. Бирок состояниясы жакшы экен, эй. Состояниясы жакшы экен. Бишкекте болот, а? Бишкек шаарында болуп аткан. Карап көрө бересиздер. Ушундай, туугандар, 5 сектор боюнча сиздерге мындай по факту көргөзүп бергенге аракет кылдык. Негизи машиналерге болгон мен өзүм жеке оюм: машиналер бир 50 000, 50 000 түшүп калыптыр. Бир 50 эле миң. Чынында бул жаңы жылга чейин. Может, эртең жаңы жылдан кийин токтойт, билесиздер. 1 ай, 1,5 ай кыйла токтоп калат. Ал убакта жакшы эле түшүп калчудай. Эми арзан болсо, баарыбызга жакшы. Негизи арзанчылык эле болсун. Негизи арзанчылык эле болсун. Өзүнүн пейилибизге жараша бар жокту кымбаттатып алганбыз. Анан арзанчылык болсо, ар бирибизге эле жакшы да. Ушундай, туугандар. Буюрса, кийинки видеобуз, кийинки чыгарылышыбыз мына жакта корейстер боюнча. Корейский машиналерди көрдүңүздөр. Корейский машиналер, туугандар, таза болот. Өтө таза болот. Бирок пробеги көп болот, туугандар. Кийинки чыгарылышты сөзсүз күтүңүздөр.